Ассалому алейкум. Мына бүгүн биз дангана кылтабыз, дангана. Эгерде кимдир бирөө буну эстеген болсо, бирден лайк басыңыздар. Мурундары ушинтип эле бөлүп алчу элек. Азыр чыгып эле касапканаларда союлуп, эттер килолап сатылып атат. Мурун ушинтип эле эл бөлүп алчу эле. Мына ушул күндөрдү ким сагынса, лайк баскыла, туугандар. Мына бир эски мурунку күндөрдөн бир элес дегендей, мына ушундай. Ким сагынды ушул күндөрдү? Азыр буну алып барып кууруп жегенге ушул жерде бөлгөндөр ушинтип бөлүштүрүп алат эми, караңыздар, кандай сонун. Ютубга чыгарып жибербедиңби? Дангана алгыла да. Кийгизип койдум да. Дангана сагынгандар барбы дейбиз да. Али дагы чечек карасаң, али түшүп эле өшкөн аката. Тийишпе, тийишпе камерага. 74. 300гө көбөйт. Анан 24кө бөл. Катарасына таштап. Эки пакеттер. 300дөн. Шарпону көргөзбө. Дангана көч, дангана. 24кө бөл. Биринчи мына катар катар кылып алсаң. Мурда ушундай болуп дангана болчу да. Азыр жыгы эле касаптан алып калышкан. Ушундай күндөрдү ким сагынды? Азыр бунун курмасы да бар, а? 8. 8 эле, кичине бир 100 грамм. Тата, мынаны бир карап койгон. Шуну баягы максат этип. Ушунда сал сөөк. Бир карап койгон. Сөөктү бөлгөн ана. Баса сом көчтөр. О да сөөк болгон менен о кашкайсыны кийет. Маратка. Баарын кирип туруп, чек коюп. Мына сөзүмдө бүтүн катта Туруп тур дейм, сохан. Сохан. Таштап койду. Азыр мына бирөөнү анча мынча көчүп кетти, ате, карап койгула. Алып атканда тегиз келсе, темир. Барат. Чекеден аласыңар да. Экиден албайт, бе. Сен алып бер, бир чекеден. Мына кирки биринчи. А, бул тура айтты. Кагазды аласың. Фаланчы, мына. Темир, тез тез болгон. Ачып кете бергиле. Ачып коюп кой. Мына катар калды да. Алма, бир пакет берип койчу. Ача бергиле мына. Сиздер мына ача бергиле. Мына чекеден. Пакет бар бекен? Максат Алиев. Жумус. Көчтүргөн тапкыла, көчтүргөн. Жеңиш, молодец. Азамат, билет, тез келе. Темир. Темир ага. Чүчкене мекре тийбей эле. Мирлан. Туптурула, шашылбагыла, туптурула. Ачып бербейсиңерби? Э, жандагыны кошуп. Жаш мезгилибизде ушундай кылып эле Жандагыны кошуп. Айыл айыл болуп, түр түргө бөлүп алып эле эттерди таркатчу эле. Азыр эми касаптардан алынып калды. Мына ушул тарткан видео себеби Уландыкы. Ана, кимдин элесине түштү ушул күндөр, ушундай бөлүп, эл менен бөлүнүп алган күндөрү. Элесиңерге түшсө, класстан баскыла, туугандар. Бул жөн эле бир видео.